Assalamu alaikum, Maşina Kes kanalının görüşçüleri, cana yazılıçları. Kutman gününüzler menen, adattağda ile özünüzün körsötülörüzdü, o şaharında Japala Kuna Bazarı'ndan sizlerge tartılayız. Bugün 20 fevral 2022 yıl, apta günü jekşembe. Oşol ile birinci alğaçkı videomuz, sizler gönüp kalgan ile, jol çetinden baştayız. Bası taktalgan nunalar görsötöz. Mo Tikodon ile başta yereli. 1996 110 000 som korobkas mekanik eken. Ушул жерде турган бардык эле унолар сатууда коюлган эмес. Айрымдары мындай саяка катары эле жөнө коюп кетишке. Матиз 1 2000 коробка механика 130 000 сом. Бул Корея экен. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлору 60% бар. Mitsubishi Space Star. Tumaniktar bar. Aldırkı döngölöktörü sen sezonka okşayt. Protektorlar jakşa boldu. 2002 13 кыймылдаткыч көлөм коробка механика 300 000 сом. Телефон номери 771 93 17 04 экен. Кондиционер, айдоочу да жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, электропакет. Бул арка жагынан көрүнүшү. Opel Astra универсал 2004 1.6 коробка механика. 200 000 сом. Mercedes-Benz 190 1989 18 120 000 сом. Салоны коробка механика. Ушунун жанында ВАЗ 2106 дөңгөлөктөрү кышкы, 4-тен тең протекторлор жакшы абалда экен. 5 сутка. Коробка 5 сутка бар. Жакшы. Жылы канча? Жылы 90. 1990. 1.3 бү? 1.6. 1.6 бү? Басы канча болду? Басы 70 000. 70 000. Колго тиери чи? Колго тиери 60. 60 000. Мотор коробка жакшы. Телефон канча номер? 222 мен. 222. 06. 06. 36. 36. 16. 16. Болду. Ал маңдай жагынан да көрсөтүп коёюн. Opel Vectra 1994 жылы чыгарылган. Кыймылдаткыч көлөмү 1.8. Өзү күн аябай жылуу, аба ырайы 1-12 градус жок дегенде турат, бирок мындай баткак болуп калган, ошого жакын барып тартканга мүмкүнчүлүк жок. Коробка автомат деп жазып койгон экен. 140 000 сом. Ээсин байланыш номери 704 94 24 14. Люк тагы бар экен. Ушунун жанында Матиз, баасы жазылып турат. Матиз 1 2125 000 сом. Ээсин байланыш номери 505 12 03 84. Турат. Так, анан Аванта 1, Hyundai Аванта 1. Шунда көрсөтүп коёрелү. 1997. Басын канча деп атасыңар? 100 кем бар. 100 000 кем бар. Мына Аванта деп. Өзү негизи урматтуу көрчүлөр, бизде ушул жол четинде бааларын базардын ичинде салыштырмалуу бир аз арзаныраак айтышат. Ошого да көңүл буруп коюңуздар. Ооба. Эме колго тиер баасы канча болуп калат? 85 80 80ге бүтөт, а? 85ге бүтөт. Болду. Мынакы көрдүңүздөр, 80 000ге бери берем деп атат. Канча деп атасың? 110 деп атам. 110 2006 16. Телефон номериң канча?
Telefon kalkıp gitti şey. Kalkıp gitti. Bası kaç oldu odan? Ha 110 bin dedin herhalde. 110. Oşo Rusya temir nomerindeyken ha uçaktan çağırdılar. 100 bin geçse ayda veriyoruz bakalım. 100 bin geçse ayda veriyoruz da odan. Olup dur. Telefon nomeri cazbaptır oşo canında çok ulken de telefonu. Ne mal mat katar bil koyarınızlar. Şunday una şunday turat kendim. Так, daha bir VAZ 2107 1996 almaşı yolları var 55 bin som. 55 bin somuna hazır bütçede en arzan aytılgan yazılgan uşulu olu atat. Жана так бул жерде Дэу Нубира 1 1997 1.6 коробка механика 80 000 сом. Буларда электро күзгү климат да окшойт. Жок, кондиционер, печка 4 айнектен электро көтөр күчтү. Гидравлика бар болот. Карап көрүңүздөр. Жакшы эле. Андан кийин Opel Vectra. Люк 1990 85 000 сом. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, коробка механика. 555 25 55 36. Жакшыраак көрүнбөй атса ушундай анча-мынча уналардын ээсинин байланыш номерин да айта кетебиз. Ага. Так, бул Opel не болуп кетет? Opel Corsa дегенби? Opel Corsa болуш керек ого. Opel Corsa көрдүңүздөр, ушундай хэтчбек 1994 1.3 автомат ба? Механика. Механика автоматты белгилеп койсуңар, а? Так. Гидравлика барбы? Жок дейт. Эң жөнөкөй эле экен да. Канча деп атасыңар? 90 000 сом, а? 90 000 сом дейт. Ага. Анан улантып берели. Деланос 1 Корея 1997 1.5 механика 140 000 сом. 140 000 сом. Жакта баасы жазылып турат экен. Муну жол тандабагандай экен. Митсубишиге кирип кетеби? Ооба, Митсубиши Паджеро. Арзан баада деп жазылып турат маалымат кагазында. Мынаки 220 000 сом. 1992 2.5 дизель коробка автомат ба? Мо айдоочу жак оң руль айтмакчы. Айдоочунун айнеги сынып калыптыр. Жанында ооба. Электро көзгүлөр, коопсуздук жазыгы жок. Раздаткалар кошуп бөлү. Ушундай унаа экен. Дөңгөлөктөрү айтмакчы жакшы, төрт өтөн кышкы протекторлор жакшы болду. Так. Дабир Нубира 1. Бул эми универсал. Туманниктер бар. Ушинтип маалымат кагазына жазып койсо баасын биз сөзсүз түрдө көрсөткөн аракет жасайбыз мындан. 1998 1.8 деп жазыптыр. Коробка механика 130 000 сом. Так, мына ачык эле экен. Отургучтары заводской кожада. Так, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Берки Нубираа салыштырмалы бунун комплектациясы жакшыраак экен. Фаркоп. Дагы бир көрөлчү бул жакта өзү. Мындалар көп эле. Отикондо баасы жазылып турат. 1996 механика 75 000 сом. Жана ушун жанында дагы бир Тико. 1997
Бул канча болду экен? 90 000 сом экен. 90 000 сом окшойт. Унаалар өзү негизи көбүрөөк эле чыгыптыр. Мурдагы апталарга салыштырмалуу Opel Vectra 1996 1.6 механика 110 000 сом. Бул лифтбек окшойт кузов. Ооба, ошондой экен. Лифтбек. Так. Мо матизди да көрсөтөйүн. Матиз баасын жазып койсуңар, а? Матиз 2 Өзбекстан. 2010 электропакет, гидравлика бар экен. 110 000 сом. 110 000 сом. Кондиционер дагы бар, пробеги 157 000 км. Бирок кузовной иштери бар экен. Так, ушул ушуну менен мынакей ушул жол четинде турган катардын бир бөлүгүн көрсөткөн аракет жасадык. Лайк баса электер баспай басып коюуну унутпаңыздар. Өз ой сунуш пикир суроолоруңуздарды комментарийде жазып калтырсаңыздар болот. Реалдуу комменттерге да биз сөзсүз түрдө көңүл буруп жооп бергенде аракет жасайбыз. Бүгүнкү тартылган башка видеолорубузда көрүңүздөр.